Президентке караштуу антикоррупциялык ишкерди кеңеши 2022 жылы 30'dan ашык жарандык коо менен биргеликте иштөө боюнча меморандумга кол койгон. Ага ылайык алар жемкорлуктун алдын алуу боюнча бир катар мамлекеттик органдардын ишин мониторинг кылышкан. Антикоррупциялык ишкерди кеңештин башкы катчысы Нурипа Муканованын айтымында юстиция, билим берүү жана илим, жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрликтери жарандык секторлорго ачык болуп биргеликте иштешкен. Бирок айрым министрликтер аларды кабыл албай шарт түзүп бербей койгон. Şu antikorrupsiyalık planları, ведомственный planları kabul alınsa dağı, jergiliktümde jakşı natijalu iş alparbağan üçün jarandı komdu girgizgisi gelgen jok da, arlaştırıkkan jok özlerin jumuşlarına. Ошол эле саламаттык сактоо системасында, министрлигинде, энергетика министрлигинде такыр мониторинг жүргүзө алган жок. Бизде деген 80% элибиз ушу айыл чарба менен алек болот да. Ошон үчүн ушул айыл чарба министрлиги мындай жабык болуп өзүнүн ишин ачык көрсөтө албаганга аябай өкүнүчтүү да. Талдоо жүргүзүлгөн мамлекеттик органдардын бири Ички иштер министрлиги. Жумушчу топ үчүн министр бардык шартты түзүп берген айтылды. Алар автомектептердин ишмердүүлүгүн да текшерген. Маалыматтар боюнча 70 мамлекеттик 200'dan ашык жеке автомектептер катталган. Бирок өкүнүчтүүсү 20 эле мектеп лицензиялык талаптарга жооп берери белгилүү болгон. Бир эле мисал, мектеп катталган унасы жок. Же мектеп катталган светофору жок. Мектеп катталган компьютер жок. Таң калышы нерсе да, эми бүгүн 21-нчи кылымда компьютер болуш керек, автоуна болуш керек, тийиштүү жабдыктар болуш керек, программалар болуш керек да, туурабы эмеспи? Ошо негизинде 200 мектеп лиценз талап тура келбейт деген чечим чыгарылган. 5,5 миллион сом штрафтар төлөнгөн, анан азыркы күндө ошолор бүт бары автоуналарды сатып алды, бүт жабдыктарды камсыз кылды, компьютер программаларды алмаштырылды жана башка көп тийиштүү ошол лиценз талаптарды аткарды да. Мен оюмча бул ошо антикоррупциялык ишкерлик кеңеш Ички иштер министрлиги бирликте иштеген үчүн ошондой жакшы жыйынтыктарды көрдүк. Ошондой эле жарандар арасында да сурамжылоо жүргүзүлгөн. Ага катышкан жарандардын көпчүлүгү укук коргоо органдарынын арасынан улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин ишин жогорку деңгээлде баалашкан. Экинчи орунда прокуратура турса, үчүнчү орунду Ички иштер министрлиги ээлеген. 90%га чейин улуттук коопсуздук кызматы иштеп атат деп биздин андан кийин жакшы иштеп аткан органдар бул калкты тейлөө органдары дешти. Прокуратура соттордагы иштеп атат деп, бирок эң биринчи орунга биз ошо УКМКны чыгардык. Анткени УКМК ошо көрүп атасыңар 3 этаптан күрөшүү салган коррупция менен күрөшүү, кылмыштуулук менен күрөшүү баягы жемишин берип атат. Элдин баары ага күбө болду, кылмыштуулук жоюлуп атат. Канча деген урдалып кеткен мүлктөр, акчалар кайра кайтарылды мамлекетке. Белгилей кетсек, мамлекеттик мекемелер коррупциянын алдын алуу боюнча антикоррупциялык ишкерди кеңеш менен биргеликте иш алып барылат. Жакында муниципалдык жана мамлекеттик кызматкерлерди тандоодо мультипсихикалык жана полиграфиялык тесттин колдонуу пландалууда. Мультипсихикалык тесттин аппараттары сатып алынды. Бул эмне бермекчи? Бул деген биздин мамлекет жана муниципалдык кызматкерлерди тандоодо ушул ар бир кызматкердин кандай тармакта өзүнүн кесипкерлигин тандайт. Аны менен биргеликте ошондой эле полиграф тест деген мурун болгон, бирок кандай бир себептер менен токтоп турла. Бүгүнкү күндө алда уже полиграф тест, ошо коррупциянын алдын алуу боюнча ошо полиграф тесттен ар бир кызматкер өткөрүү каралууда. Буюрса ушул иштерди жакынкы күндө ушу 24-нчи жылдан баштап ишке киришет. Жыйындын акырында отурумдун катышуучулары тарабынан мамлекеттик органдардагы коррупцияга каршы саясатты, мыйзамдарды ишке ашыруунун натыйжалуулугун жогорулатуу жана өркүндөтүү боюнча биргелешкен резолюция кабыл алынды. Мониторингдин жыйынтыгы боюнча сунуштар берилери айтылды. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Ала Тоо 24.